53 000 калктын көйгөйү. Көлгө кирип келаткан жер. Мына кечинде да кирип келатабыз, ушул жерде кандай жыттанды. Канча деген эл ушу бизге кирип келатып, ушундай бир жагымсыз жыт менен жыттап жүргөнбүз. А кимге айтышыбыз керек? Мына президентибизге, мына урматтуу Садыр Нуржоевичке рахмат деп айтышыбыз керек да. Президент мына өзүнүн көзөмөлүнө алып, мына момундай буюрса заманбап курулуп калса, элге да жакшы, баарына жакшы болот эле, туурабы? Бияк АБРдин с праздником. Как настроение? Проекттин аягына чейин чыгышыбыз керек. Бул эң биринчи элдин өмүрү, адамзатынын өмүрү. It's very good for the Экологияны сактоо. life and for the Ошондуктан силерге ыраазычылык билдирем. Насос турат, 1250 кубтан. Ошол насос мынакей могу апрелде баштайт, ошону мен Diagram with animation. The water is coming and here biological treatment. Технологическому процессу и как будет работать.